Бальзам филлер для губ дейт. Мен үшін азыр сіздерге көрсетіп берейін. Мал жерде. Бұл тұрышқа қаршы кен. Азыр дағы бірес бар. Маке. Бұл атайын 3D объем кен. Бұл немене қолданғаннан кейін қадимкедей озыңыз мынандай. Азыр атайын жандай пластический операция менен жолбосон ботокстар менен ооздорун мындай эме кылып жатат го. Эмне деп коет? Пышный кылышып таптым. Буну үйдө эле ушуну колдонгондон кийин эле визуально биздин оозубузду мындай эме кылып коет экен. Пышный кылып коет экен да, короче. Азыр ушуну колдонуп көрөйүн. Мен обычно помададан мурун колдонушат. Мен после помада колдонуп көрөйүн, чтобы как бы эксперимент катары. Айтмакчы ушул жерде сөз түрдө айта кетейин. Кимде ким помада болобу, мындай кисточкасы менен туш болобу сөзсүз түрдө много немени чыгарып атканда бурап-бурап чыгарабыз и салып атканда дагы мындай бурап-бурап салышыңыздар керек болот. Себеби аба кирип кала турган болсо тушуңуздар кургап калат, помадалар да кургап калат. Анан дагы бурап киргизип бурап салсаңыздар абаны айдап чыгарып анан кийин капкагы жабылат да. Колдонойлу. Помададан мурун кылыш керек экен. Себеби бул биринчиден кисточканы булгап коет. Экинчиден визуально бизди эме кыла албай калат экен. Азыр ногу менен арчып мен сиздерге зерикпей эле кылып көрсөтүп берейин канчалык деңгээлде биздин оозубузду пышный кылып коет экенин. Лакты өчүрөйлүк оозубуздагы. Так. Эми колдонобуз. Кана фаберликтин күзгүсү менен. Буну колдонгондор айтышып атат, аябай жакшы экен дешип. Ошон үчүн алдым. Кана эффектисин өзүм лично көзүм менен көрөйүн деп. Накей кандай болуп калды? Чындап эле мындай оозун чоңго окшотуп көрсөтүп коет экен, мага жакты. Сиздерге деле жагат деген үмүттөмүн. Өзү менин оозум ничке. Аябай жашнакка кылып койду. Так, буну колдонобуз. Экинчиси мынал жерде атайын мен бетимди али эме кыла элекмин, крем кое элекмин, бетим жууган боюнчамын. Ногу бальзам филлер, бул биздин тырыштарды толтуруучу кремдер экен. Мен бетимде андай деле тырыш жок, но мол жердеги бир аз бир аз ногу тырышка окшоп тургандар бар. Ошол жерди коеюн сиздердин көзүңүздөрчө эле. Что мен алдым алдым дей бербестен сиздердин көзүңүздөрчө эффектисин көрсөткөнгө аракет кылайын. Сыгып алабыз, гелеобразный болот экен. Канчалык деңгээлде тырыштарды толтурат экен көрөбүз. Мына жерде бир аз майда майда эмелерим бар. Көздүн жанына крем кое атканда сөзсүз түрдө абайлайбыз. Себеби аябай жумшак болгондуктан бизде көздүн тырышын көп чойгулай бергендиктен дагы биз көбөйтүп алабыз да. Ошон үчүн мындай ургулоо жолу менен гана коюшубуз керек азыр. Мына бир жагыма коемун, бир жака
бир жакка жагына койбоймун, канчалык деңгээлде айырмасын береткенин көрөбүз азыр. Буну коюп коет экенбиз дагы, бир пас күтөт экенбиз. Бул быстрый эле эффект экен. Азыр мына жерде эмеси жазылган. Нанесите филлер по линии морщин, через 5 минут аккуратно вбейте кончиками пальцев. Так, биринчи сүйүп өптүрүп, анан 5 мүнөттөн кийин кончиктерибиз менен урат экенбиз, чтобы удалить излишки, дейт. Ашыкчаларын алыш үчүн, дейт. Все ясно. Значит, мен көбүрөөк коюшум керек экен. Дагы бир аз коюлук. Так, пока коюп койдум. Канчалык деңгээлде эффектиси бар экенин азыр көрөбүз. Так. Пока 5 мүнөткө чейин мен сүйлөп турайын. Убакытты карап койсок дагы болот. Дагы мен эмне алдым? Кислородный пенканы айттым. Так, эластичные ленты для фитнеса. Наки. Мен постоянно эле диетадамын. Мындайча айтканда, строгий эмес. Обычно өзүмдү кыйнабай турган нанды азыраак жейм. Тамакты азыраак жегенге аракет кыламын. И плюс секинде арыктап атам. Ошол арыктап аткан учурда мындай гимнастика жасайын деп атайын эластичный лента для фитнеса алдык. Фитнес менен заниматься эткени баштайын деп атам. Сарысы. Так, 3 штук болот экен. Ар кимиси ар кандай килограммда. Кайсынысы канча килограмм? Так, сары 9 килограмм, боз 6,5, 11. То есть көбү 11. Так. 9 кило, 6,5 и 11. 3 немеде экен. Биринчи ногу кичинекейинен баштасак болот, жумшагына, потом калынынын калыңына өтүп биз машыгабыз. Бул бизди кандай немелерди, движенияларды жасай тургандары столный сүрөтүндө көрсөтүлгөн. Буну алган адам сөзсүз түрдө сонун болуп тонуста жүрөт. Өзүңүздөр дагы эгер фитнес менен заниматься эткени үйдө отуруп жасайт элем деген болсоңуздар, өзүңүздөр үчүн алсаңыздар болот. Себеби бул башка жака залдарга барып акча коротуп отургандан көрө ушуну алсаңыздар болот. Мен буну 466 сомго алдым. Арзан, как раз 80% скидкадан алдым. Бул өзү кымбат турат. И дагы гипалайт желе. Бул гипалайт желени мен башында ичип көргөндө жакшы деле действие бербейт окшойт деп ойлогом да. Себеби өзүм нормально убагында ичкен эмесмин. Кээде ичип, кээде ичпей. Но ошентсе дагы мен эффект байкадым. Себеби менин колумда аллергия бар болчу. Кудайга шүгүр азыр азайып калды. Бир аз азыраак бар. Леченияда калдым, конечно, андан кийин. И буну мурда алганмын. Ошол убакта эле мен уже байкаган экенмин, что азайып калганынчы. Анан буну мнеден улам азыр дагы кайра кайталап алдым. Маралдын, биздин өзүбүздүн консультантыбыз билебиз э, Сакыбаева Акмаралдын бетинде дагы бар болчу. Кадимкидей эле билинип, өзү неме кылып тартынып эме коет эле, тоналка коет эле. Анан мен айтат элем, сен тоналка койгондо баары бир бетинде билинип калат, лучше азыраак эле койсоң десем жок деп.